Здравствуйте! Мы сегодня продолжаем с вами читать сказку «Жаворонок». Саламатсыздарбы? Биз «Жаворонок» деген жомокту окууну улантабыз. «Если так, я пожалуюсь мыши, попрошу, чтобы она распорола тебе брюхо», — сказал жаворонок и полетел к мыши. «Мышь, мышь, там в юрте лежит бай. Он так разжирел, что не может подняться. Беги, распори ему брюхо». «Не до того мне. Ты же видишь, что я еще не кончила рыть нору для своих малышей», — ответила мышь. «Я пожалуюсь мальчику-шалуну, он зальет твою пору водой», — сказал жаворонок и полетел к. Бул жерде пор эмес, нору, да? Вот почему я удивился. «Он зальет твою нору водой», — сказал жаворонок и полетел к мальчику. «Мальчик, мальчик, залей мышиную нору водой», — снова попросил жаворонок. «Ах, не до мышей мне, — ответил мальчик. — У меня своих неприятностей довольно. Я проиграл свои альчики». Да, здесь у нас точка. «Не доглядел за телятами, и они высосали у коров все молоко», — ответил мальчик. Давайте теперь переведем вот до этого момента. «Если так, я пожалуюсь мыши. Попрошу, чтобы она распорола тебе брюхо». Если так, я пожалуюсь мыши. Попрошу, чтобы деп жазылып турат, чтобы деп окуйбуз, «чтобы она распорола тебе брюхо», — сказал жаворонок и полетел к мыши. Если так, эгер ошондой болсо, эгер ошондой болсо, мен чычканга барып арызданам. Я пожалуюсь, эмне кылам келер чакта? Пожалуюсь мыши, чычканга барып арызданам. Попрошу, попрошу, бул жерде уга басым түшүп аткандан соң оолор а болуп калат. Негизи ушул эрежелерди мен көп айтам. Эгер сиз бул видеону биринчи жолу көрүп аткан болсоңуз, эски видеолорго барып көрсөңүз, ошол жерде көбүрөөк айтам ушул эрежелердичи. Анан көп көп видео эми буюрса чыгарып баштаганыбызда бара бара бул эрежелерди кайталабай эле өтүп кете берсем деген ой бар да. Ошондуктан бул эрежелерден, мисалы үчүн, кененирээк билгиңиз келсе, биринчи видеолорду көрсөңүз болот. Попрошу, чтобы она распорола тебе брюхо. Ой, как страшно, да? Чтобы, чтобы деген эмне кылыш үчүн, бир нерсе максатка. Чтобы, чтобы деп жазылат, бирок чтобы деп айтабыз. Чтобы она распорола. Брюхо деген курсак, курсагыңды ачып салсын деп суранам. Попрошу деп атат да, ачып салсын, то есть жарып салсын деп атат да. Ошентип айтам, чычкан сага келип ошондой жарып салат курсагыңды деп атат. Сказал жаворонок и полетел к мыши. Айтты торгой жана чычканга учуп кетти, учуп кетти. Вообще мы сказку начали читать недавно, кечээ жакында баштаганбыз бул жомокту. И если вам непонятно, если вы это видео видите впервые и вам непонятно, о чем идет речь, то советуем посмотреть первую часть. Ссылка к первой части будет в описании, также в конце этого видео. Эгер сизге түшүнүксүз болуп атса эмне жөнүндө сөз болуп атканы, балким, сиз биринчи бөлүгүн көрбөгөн үчүн болуп атышкан болушу мүмкүн. Бул ошол «Торгой» деген жомоктун уландысы. Биринчи бөлүгүн ушул видеонун астындагы шилтемеге басып көрсөңүз болот. Сказал жаворонок и полетел к мыши. Мышь, мышь, там в юрте лежит бай. Чычкан, чычкан, тиги немеде, тетиги жакта, юртада, боз үйдө бай жатат. Лежит бай, лежит деп жазылып турат, лежит деп окуйбуз. В юрте, в юрте, в юрте эмес, в юрте. Он так разжирел, он так разжирел. Могул жерде. З, ж болуп атат, ошондуктан раж, раж, сразу эле ж деп окусак болот да. Эки ж болуп калган сыяктуу болуп атат да. Разжирел. Он так разжирел, что не может подняться. Ал ушундай семирип кетти, тура албай калды. Что не может подняться. Беги, распори ему брюхо. Чурка, ичин жарып салчы. Распори ему брюхо. Ичин жарып салчы. Не до того мне. Ты же видишь, что здесь я опять. Ты же видишь, что я еще не кончила рыть нору для своих малышей. Не до того мне. Ага убактым жок. Не до того мне. Ага убактым жок. Ты же видишь, көрүп атасың го. Ты же, же деген мына бул бир нерсе болуп атат, же деген ушундай таң калып же көрбөйсүңбү, карабайсыңбы деген сөздөй маани берип атат бул учурда гана. Башка учурларда дагы айтканда байкаңыздар. Ты же видишь, мына көрүп атпайсыңбы, что я еще не кончила рыть нору для своих малышей. Өздөрүмдүн ымыркайларыма, своих малышей, өздөрүмдүн ымыркайларыма рыть, чукулаганды, ийинди чукулаганды бүтө элекмин. Что я еще, али көрүп атпайсыңбы? Эмнени көрүп атпайсыңбы? Бүтө элегимди көрүп атпайсыңбы? Что я еще не кончила рыть, чукулап, ийин чукулап бүтө элегимди көрүп атпайсыңбы? Ответила мышь. Чычкан жооп берди. Ответила. Я пожалуюсь мальчику шалуну. Я пожалуюсь мальчику шалуну, он зальет твою нору водой. Мен мальчик шалун деген бул ушундай тентек балага арызданам деп атат. Ал сенин ийиниңе суу толтуруп салат. Ал сенин ийиниңди суу менен куюп салат. Он зальет. Залить деген толтуруп салуу, куюп салуу бир нерсенин ичине. Он зальет твою нору водой. То есть мындай зальет деген көмүп салуу да, көп куюп салуу. Налить жөн эле куюп коюу. Полить деген мындай суугарып коюу деген да, а залить бул такыр эле суу менен көмүп салуу да. Ошондо он зальет, он зальет, келер чакта ал толтуруп салат, сенин ийиниңе сууду толтуруп салат. Сказал жаворонок и полетел к мальчику. Айтты торгой, учуп кетти балага, жана балага учуп кетти. Байкаңыздар, дайыма мен которгонго аракет кылам, албетте, туура, маанилүү которгонго аракет кылам, бирок ошондой болсо дагы бул жерде орус тилинде которгондо кыргызчада бир аз башкача болот да. Мисалы үчүн, бул учурда байкадыңыздарбы? Сказал жаворонок и полетел к мальчику. Биз кыргызчага сөзмө сөз которсок, айтты торгой жана учуп кетти балага. Бирок кыргызча сүйлөгөндө антип сүйлөбөйбүз да, торгой айтып, балага учуп кетти дейбиз да. Ошондо торгой айтып, балага учуп кетти. Ошону дайым байкаңыздар. Мальчик, мальчик, залей мышиную нору водой, снова попросил жаворонок. Бала, бала, эй, бала дегендей да, эй, бала, тиги чычкандын ийин суу менен толтуруп салчы. Залей деп буйрук берип атат. Залей, эмне кылчы? Залей, пожалуйста, дегендей да. Эми пожалуйста деген жок. Залей мышиную нору водой, снова попросил жаворонок. Кайра, снова, дагы, попросил, суранды, попросил жаворонок, торгой. Ах, не до мышей мне, ответил мальчик. Мен чычкандарга убактым жок, то есть мен өзүм биякта маселем чоң болуп атат деген ойдо. Ах, не до мышей мне, ответил мальчик. Бала жооп берди. У меня своих неприятностей довольно. У меня, менде, своих, өздөрүмдүн. Бул жерде кыргыз тилинде, мисалы үчүн, өзүмдүн деген сөздүн көптүк түрү жок да, а орус тилде бар. Өзүм деген, өзүмдүн деген свой, а өздөрүм, өзүмдүрөрдүн деп кантип айтабыз? Ошондо орус тилинде, мисалы үчүн, кыргыз тилинде өзүмдүн досторум, досторум деген эле сөз көптүк түрдө болуп атат да. А эгер ошол эле сөздү орусча айтсак, своих друзей болот да. Свой друзей болбойт да, своих друзей. Свой друг болот жекелик түрдө. Ошондо у меня своих неприятностей довольно. Неприятностей деген мындай жагымдуу эмес нерселер, жаман нерселер. Бул учурда маселелер, чече турган жумуштарым. У меня своих неприятностей довольно. Довольно деген жетиштүү, жетиштүү, толтура. Я проиграл свои альчики. Мен өзүмдүн чүкөлөрүмдү уткуруп койдум. Я проиграл. Проиграл деген уткуруп коюу. Я проиграл свои, өзүмдүн, альчиктерим, чүкөлөрүмдү. Ошондо көрдүңөрбү, баягы эле свои деген сөз да, свой эмес да. Свои альчики, өзүмдүн чүкөлөрүмдү. А кыргыз тилинде өзүмдүн деген дайым жекелик түрдө тура берет экен. Не доглядел за телятами, и они высосали у коров все молоко, ответил мальчик. Не доглядел за телятами, да? Торпокторду карабай коюп, артынан карабай коюп, они высосали, они высосали у коров все молоко. Уйлардан бүт сүтүн эмип салыптыр. Бүт сүтүн эмип салыптыр. Ответил мальчик. Бала жооп берди. Тогда я пожалуюсь твоей матери, сказал жаворонок и полетел к матери. Мать, мать, твой сын проиграл свои альчики и не доглядел за телятами. Они высосали у коров все молоко. Побей его за это. Не до того мне, жаворонок. Руки мои устали от ткани шерсти, ответила мать. Если так, я пожалуюсь ветру, чтобы он унес твою шерсть. И жаворонок обратился к ветру. Ветер, ветер, унеси шерсть у этой женщины. Согласился ветер, сильно подул и унес шерсть женщины. С горя она побила своего сына. Сын озлился и залил водой мышиную нору. Мышь выскочила из норы, наверное, да? Здесь, наверное, из норы. Мышь выскочила из норы, в ярости распорола живот баю. Бай рассвирепел и побил своего табунщика. Табунщик решил убить волка, а волк убежал и погнался за козой. Ушул жерге которолу, аябай кызыктуу болуп кетип атат. Тогда я пожалуюсь твоей матери. Анда мен сенин апаңа барып арызданам. Айтты торгой и полетел к кому? К матери. Да, апасына учуп кетти. Мать, мать, твой сын проиграл свои альчики. Ой, апасы, апасы. Сенин балаң уткурду өзүнүн чүкөлөрүн. И не доглядел за телятами. Жана торпокторду карабай коюптур. Не доглядел. Не доглядел. Не доглядел. Анча мынча мен ушинтип айтканда паузага коюп, видеону паузага коюп, өзүңөр дагы айтып көргүлө да. Мисалы үчүн, мен бир сүйлөмдү окудумбу? Мать, мать, твой сын проиграл свои альчики и не доглядел за телятами. Ушуну кайталап көрүңүздөр. Они высосали у коров все молоко. Побей его за это. Да? Алар уйлардын бүт сүтүн эмип салыптыр. Побей его. Аны уруп сал, да? Аны сабап сал. Ошон үчүн. Ушуга аны саба деп айтып атат. Не до того мне, жаворонок. Ага убактым жок же мен не до того мне. Аны билесиңер, уже не до того мне эмне экенин. Руки мои устали от ткани шерсти. Руки мои устали от ткани шерсти. Колдорум чарчады ушул тери тиге берип, жүн тиге берип. От ткани шерсти, ответила мать. Жооп берди. Шерсть деген жүн, ткания деген бул жерде эмне кылуудан, от ткания эмне кылуудан, тигүүдөн, жүн тигүүдөн. Если так, я пожалуюсь ветру. Анда эгер ошондой болсо, если так, я пожалуюсь ветру, мен шамалга арызданам, чтобы он унес твою шерсть. Чтобы он унес твою шерсть. Сенин жүндөрүңдү учуруп кетсин деп арызданам. И жаворонок обратился к ветру. Анан торгой кайрылды шамалга. Обратился к ветру. Ветер, ветер, унеси шерсть у этой женщины. Шамал, шамал, учуруп кетчи бул аялдын жүндөрүн. Согласился ветер. Макул болду шамал. Согласился ветер. Макул болду шамал. Сильно подул и унес шерсть женщины. Катуу үйлөп, аялдын жүндөрүн алып кетти. С горя она побила своего сына. С горя, бул жамандыктан, ушул кайгыруудан ал баласын уруп сабап салды. Побила своего сына. Сын озлился и залил водой мышиную нору. Бала жини келип, чычкандын ийин суу менен куюп салды, толтуруп салды. Мышь выскочила из норы, в ярости распорола живот баю. Чычкан ийинен секирип чыгып, выскочила, секирип чыгып, ийинден, из норы, кайдан? Ийинден. В ярости, да, ачууда, распорола живот баю, да, байдын ичин жарып салды. Бай рассвирепел и побил своего табунчика. Бай рассвирепел и побил своего табунщика. Бай ачууланып, но рассвирепел, озлился, в ярости деген баары ушул ачуулануу менен байланыш да. Бай рассвирепел, бай аябай ачууланып, өзүнүн жылкычысын уруп салды, сабап салды. Табунщик, жылкычы, решил убить волка. Бөөрүнү өлтүрүүнү чечти. А волк убежал и погнался за козой. А карышкыр, бөрү, качып кетти жана кимди кууп кетти? Эчкини кууп кетти. Коза со страха спряталась в курай, а курай от испуга отдал тебетей. Здесь тебетей, очень много ошибок в этом тексте. Отдал тебетей жаворонку. С тех пор жаворонок одевает свой тебетей так, чтобы он не падал. Здесь пробел. Летел однажды жаворонок. А нет, чтоб не падала. Это уже конец. Ну ладно. Коза со страха спряталась в курай, а курай от испуга отдал тебетей жаворонку. С тех пор жаворонок одевает свой тебетей так, чтобы он не падал. Эчки со страха, коркконунан, куурайга бекинип алды. Спряталась, спря яга чутат, спряталась в курай. А курай от испуга отдал тебетей жаворонку. А курайга бекинип алды, а курай болсо от испуга, эмнеден? Мына, от испуга менен со страха экөө окшош эле да. Чочуланып, коркконунан. А жок, со страха деген бул бир нерседен коркуп, а от испуга бир нерседен чочуп. А курай болсо чочуганынан отдал тебетей жаворонку, торгойго тебетейин берип койду. Отдал. С тех пор, ушунан баштап, ошондон бери, ошол убакыттан бери, жаворонок одевает свой тебетей так, чтобы он не падал. Торгой өзүн тебетейин, ал түшүп калбасын деп кийет. Ушундай кийет, түшүп калбасын деп кийет. Одевает свой тебетей так, как, кандай, ушинтип кийет, түшүп калбасын деп, чтобы он не падал. Мне кажется, это очень смешная история. Ну, там, конечно, есть небольшие моменты, где есть агрессия. Хотя нет, не очень. Я надеюсь, вам очень понравилось. Я надеюсь, вам понравилась эта сказка. Пожалуйста, подписывайтесь и ставьте лайки, и комментируйте. В общем, надеюсь, вам понравилась эта сказка. Если у вас есть какие-то вопросы, можете оставлять в комментариях. Не забывайте подписываться, и до скорых встреч. Сиздерге бул жомок жакты деп үмүттөнөм. Эгер суроолоруңуз болсо, комментарийге жазсаңыз болот. Бизге жазыла элек болсоңуз, жазылып кетиңиз. Көрүшкөнчө.